Бул киши улак салса да сүйүнбөйт, бейчеки да сүймөйт, бирөөгө жаман да сөз айтпайт, жакшы да сөз айтпайт. Бул жеке межекенин чебери, Илиздеги кушчу. Бул менин бир тууган жээним болот. Кушчубай. Буга Кошчубай мырза келатат. Куда ат менен жакшы мээнет кылганыбыз жээн. Кошчубай. Карачы, бир сырдуу, көп кырдуу талант. Мына азыр өзүнүн тагасы, мына ушул көкбөрүнүн ар дайым барктап жүргөн Асхат тагасынын атынан жакшынакай бир сыйлоо четкен ак калпагы менен. Кошчубайга өзүмдүн атыман жана семьямдын атынан, жээним, мындан кийин да бекем ден соолук каалайм. Кудайым ушул улакка жарап турсаң, ушундай жакшы акелериңе кызмат кылганды Кудайым насип кылсын, эчтекеден кем болбо. Кыргыздын намысына бекем турган, жакшы биз сыймыктанган, жаштар сыймыктанып турган жигиттерден болуп жүрөм. Жээниме семьямдын атынан бир спринтер. Баракелде, жолдошалы. Спринтер, аргамак жүктөп жүрүүгө. Караңдар, мал базарга катса таңдоо болуптур.